Арыбаңыздар, урматтуу кыргыз калкым, амансыздарбы? Учурда таажы аттуу илдет баарыбыздын башыбызга сыноо катары келип, аны менен ар бирибиз жеке үйүбүздө отуруп күрөшүүгө бел байлап отурабыз. Жалпыбыз жакындарыбыз үчүн, элибиз үчүн, келечегибиз үчүн бүгүнкү коюлуп жаткан эрежелерди так жана кынтыксыз аткарып берүүгө милдеттүүбүз деп эсептеймин. Биз үйдө отурсак, биздин камыбызды көрүп, күн түн дебей жалпы мамлекеттик кызматкерлер, дарыгерлер, күч органдары жана ошондой эле бүгүнкү абалга кайдыгер карабаган жарандык активисттер өз кызматын элибиз үчүн, жерибиз үчүн күн түн дебей өтөп жатышат. Сиздердин эмгегиңиздерге таасирленип, Зайырбек Ажыматов агабыздын калемине таандык «Мен кыргызмын» аттуу ырга обон жараттык элек, сиздердин урматыңыздар үчүн аткарып берип коюуга уруксат этиңиздер. «Мен кыргызмын». Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзелкимин, келечекмин, максатмын. Кылдагы кыйшайганын каалабайм, кырчылдаган кыргыз деген жакшы аттын, кырчылдаган кыргыз деген жакшы аттын. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган, мен кыргызмын, бабаны аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп мен бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанамын, аттанам, чоң казатка аттанамын, аттанам. Мен кыргызмын, жөнөкөймүн, улуумун, мертинтпеген эчен азап улуумун. Кылымдарга улап кетер дагы да, кыргызмын мен, эр Манаска муунмун, кыргызмын мен, эр Манаска муунмун. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган, мен кыргызмын, бабаны аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп мен бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанамын, аттанам, чоң казатка аттанамын, аттанам. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган, мен кыргызмын, бабаны аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп мен бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанамын, аттанам, чоң казатка аттанамын, аттанам. Ата журтка жасасам деп мен бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанамын, аттанам, чоң казатка аттанамын, аттанам, чоң казатка аттанамын, аттанам.